Биздин көчөдө майрам мынакей, ушинтип мени турмушка узатабыз деп даярданып атышат. Көчөнү полный илишет экен ушинтип. Биздин үйгө болсо ушинтип шарик илип кетишти. Эй, ушундай ынтымактуу кошуналарыбыз бар. Ушул эки жеңем бар, менин бактым бар да, бактым бар. Э, жеңе? Конечно. Ойбой, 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 эмне болуп атат? Эртең бир нерсе болчу деп болуп атат окшойт. Бир чети сүйүнсөк, бир чети ичи атышат иши кылса. Жеңе, ыйлабаңыз эми. Жаман сүйүнүп атканыңызды билип атам, эми ыйлабаңыз эми. Элдер эмне кылып жүрөт? Могу экөө эмне кылып жүрөт? Эмне болот, жеңе? Түшүнбөй атам. Эртең эмне болот эртең? Мен эртеңге сураган жокмун, мен могуларды сурап атам. Силердин балдарыңар, карабайсыңарбы балдарыңарды? Эки башка келиндер аткан. Кара. Опа. Сонун жыгылдыңыз, туруп бериңиз, эй. Аха, сиз жүгүрүңүз, сиз артынан жүгүрүңүз. Туура. Аха, сиз эмне кылып жүрөсүз, эже? Эртең эмне болгон атат? Ичу, эртең эмне болгон атат? Эртең эмне болгон атат? Пока. Мынакей, бүгүн той, абжелерим келип эрте кызмат кылып атышат. Жакта абжем Россиядан бери келип калды. Рахмат, абже. Анан мени мына ушул абжем окшоштура беришет да. Өзүм деле окшоштурам. Жолукту ушинтип салынсам, бизге эле окшошуп калам. Салам айтып коюңуздар. Тойду аман эсен өткөрүп алайлы, э? Жакшы өткөзсөң, Буюрса. Бактылуу бол, бактылуу бол. Кутуганыңыз келсин. Таш түшкөн жериң болбо. Ошол жерге барып таштай сиңип калдым. Жеңем кандай? Болду, болду, болду. Абжемдин баары коркот бирок. Сиңип таштай катып калдым. Салам, достор, баарыңыздарга бакыт каалап, жакшы каалоо тилектерин жазып жаткандардын баарына терең ыраазычылык билдирем. Мен болсо азыр кийинем. Саналуу убакыттардан кийин менин кыз узатуу тоюм башталат. Буюрса, эртең свадьба. Стористен алыстабаңыздар, мен да сиздерге болгон кызыктын баарын тартып жөнөтүп турганга аракет кылам. Күйөө баланы баалап атышат деген экен. Биякта көпөлөк жыргап атат өзү эле.